Саламатсыздарбы, ардактуу мекендештер, кадырлуу спорт сүйүүчүлөр жана футбол күйөрмандары, урматтуу Борбор Калаа тургундары жана бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары. Кереметтүү жерибиз Кыргызстанды кылымдар бою байырлап келген ата-бабаларыбыз Намыска бек, эрки күчтүү Кандан бектен тайманбаган жоокер эл болгон. Көчмөн замандарда ат жалында жүрүп, улуттук оюндар улуттук спорттун түрлөрү менен машыгып, ата мекенин коргоо үчүн эл четинде, жоо бетинде турушкан. Ал эми бүгүнкү бейпилчилик заманда эр азаматтардын эркин бүлөп, ден соолугун чыңоочу спорттун жаңы түрлөрү жаралды. Ата-бабалардын өжөрлүк жана көктүк мүнөзү менен кан менен өтүп көктүк мүнөзү. Бүгүнкү күндө биздин уул кыздарыбыз спорттун бир топ түрлөрү боюнча кыргыз байрагын эл аралык майдандарда бийик желбиретип келе жатышат. Кудайга шүгүр, өлкөбүздө спортко кызыккан, сергек жашоо образын карманган жарандарыбыз абдан көп. Айрыкча футбол спортунун күйөрмандары 100,000 деп саналат. Ошол футбол күйөрмандарынын заманбап стадионубуз болсо деген каалоо тилеги көптөн бери айтылып келе жаткан. Мына бүгүн жакшы тилек жарым ырыс деп элибиздин көптөн бери көксөп күткөн тилегин орундатуу үчүн заманбап стадиондун курулушуна мезгил кутусун салганы турабыз. Ошентип эгемендүү Кыргызстандын тарыхында кесипкөй футболчулардын кыргыз футбол күйөрмандарынын жалпы эле эл журтубуздун кыялын ишке ашырууга кадам таштадык. Жогоруда белгилегенимдей, стадиондун курулушун калкыбыз, айрыкча жаштар көптөн бери суранып келген. Биз дагы учурунда убада бердик эле, бүгүн ошол сөзүбүзгө туруп, убадалагандай стадиондун курулуш ишин баштап жатабыз. Кудай буюрса, жакынкы мезгилде жаңы заманбап стадиондун ичинде ата мекендик футбол оюндарына күбө боло алабыз. Жеке эле өлкө ичиндеги командалардын оюндары эмес, эң жогорку даражадагы эл аралык мелдештер дагы өткөрүлөт. Буга чейин бир топ спорттук мелдештерибиз, өзгөчө футбол оюндары көп жылдан бери кызмат кылып келе жаткан Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадионду өткөрүлчү. Ал стадион боюнча дагы биздин пландарыбыз бар, аны дагы реконструкция жасайбыз. Тарыхыбызда татыктуу орун ээлеген бул спорт объектисинин абалын жакшыртуу үчүн биз бардык иш-аракеттерди даярдап жатабыз. Жаңы стадиондун курулушунун старт берилишине өзгөчө футбол боюнча улуттук курама командабыз сүйүнүп жатса керек деп ойлоймун. Себеби биздин улуттук курама командабыз, андагы оюнчуларыбыз дүйнө жүзүндөгү ар кандай заманбап стадиондордо ойноп, көздөрү күйүп, Кыргызстанда дагы дал ушундай стадиондор курулса деген ой кыялдар менен жашап келишкен. Жаңы стадиондун курулушу Азия биринчилиги оюндарына даярдык көрүп жаткан улуттук курама командабыздын демине дем, күчүнө күч кошот деп ишенемин. Деги эле кыргыз футболунда кечээден бери бир топ жакшы саамалыктар болуп жатат. Атактуу Барселона футбол клубунун академиясы кечээ Жалал Абадта ачылса, бүгүн дал ошондой академиянын пайдубалы Бишкекте түптөлдү. Көптөгөн футбол легендалары чыккан Барселонанын бул академиялары Борбор Азия чөлкөмүндө биринчи болуп Кыргызстанда ачылып жатканын дагы бир жолу айта кетейин. Бара-бара бүтүндөй Кыргызстандын аймактарына ушундай академиялар ачылып, буюрса заманбап стадиондор курулат. Албетте, мындай академиялардын ачылышы, заманбап стадиондун курулушу жалпы кыргызстандыктар үчүн чоң сыймык. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү саамалык менен баарыңыздарды чын дилимден куттуктаймын. Жаңы стадионубуздун пайдубалы бекем болсун. Бул спорт аренасы кыргыз футболунун жаңы ийгиликтерге жетишине башат болсун. Заманбап стадионубуз жаңы бийиктиктерди алып келсин. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.
Да, нормально. Раз, два, три. Ура!